Одна из самых оживленных улиц Оша, Рыспая Абдыкадырова, долгие годы оставалась опасной для пешеходов. Жителям приходилось перебегать трассу, рискуя своей жизнью. В городе Ош появился новый пешеходный наземный переход. 40 лет по улице Рыспая Абдыкадырова люди переходили дорогу небезопасно. Инициатором проекта стал мэр города Ош Женишбек Токторбаев. Мына ушул жер 40 жыл болуптур. Мен сурадым аксакалдан, 40 жыл. Бул уят деген нерсе, балдар, кыздар. Мына, кудай кааласа, жүзүбүз жарык. Хоть любой мейман келсе, алып келип, могу жерге коноктоп, сыйлап, тетияка басып, тротуар менен басып, тетиктер менен түшүп, мынакей, мрамор төшөлдү, освещениябыз бар, асфальт төшөлдү, көчөттөр тигилди, баардыгы сонун, кудай кааласа. Силердин дагы мына аяк жактан келсе, коноктор жүзүңөр жарык болот. Бул, урматтуу шаар тургундары, мына шаарыбыз оңолуп атат, кудай кааласа, шаарыбыз өсүп атат дегенге жакшы.